Söyley Mahaçkala. Таң яхшы болсун, хүрмәтлий радио тоңалчылар. Дагыстан радионың кумук редакциясы өзүнү берилишерин башлай. Эфирде яңылыклар деген маалымат программа. Дагыстанны башчысы Рамазан Абдулатипов Дагыстан Пачалык университетинин 85 жылдык юбилейине багышланган чараларда ортакчылык эткен. Чара башланганча Дагыстанны башчысы профессор Расул Маамматовнун атындагы университетинин тарихи этнография музейине болгон. Музей 1965 жылда Маачкалада студенттердин 4-чү этнография конференциясы өткөрүлгөн жылы ачылган. Музейни бары да экспонатларын университетинин тарихи факультетинин студенттери ва дарс берүүчүлөрү жыйган. Чарага келише туруп университеттин ректору Муртазали Рабаданов республиканы аякка тургузуу жылдарындагы жашоосуна университеттин ролу хакында доклад эткен. 1931 жылда курулган бир кичи окуу ошоктан көрөсүз университет билим берүүнү, илмүнү, маданиятны зор улуу центрына айланган. Университеттин дарс берүүчүлөрүнүн алдына окутуу тарбиялоо ишин камиллештирүү, өр окуу ожок азырлаган каспчулардын санынын арттыруу, илмий жаңылыктар жаратуу ишин өстүрүү эмек масаалар салына. Өр окуу ожок курулуп иш көрөгөн жылдардын ичинде 125 миңден көп специалисттер азырланган. Биз биздин окуу ожокто окуганлар менен өктөм болабыз. Олардын арасында көп жамият политика чалышуучулар бар. Шобуса биздин өр окуу ожогунун дарс берүүчүлөрүнүн ишинин натыйжасы. 9 тармактан 7-сине биз өр даражалык каспчулар азырлайбыз. Жылда биздин университетти окуп чыкканларны 10-12% окуун кызыл диплом менен тамамлайт. Дагыстан Пачалык университетинин дагы да бир ахамиятлыгы биз университеттин стратегия өстүрүүнүн 5 жылдык программасын тамамлайбыз. Бүгүн Дагыстан Пачалык университет Кыбла Россияда өскөн инфраструктурасы буланы лапта улуу университеттердин бириси деп өктөм болгон университеттин ректору Муртазали Рабаданов. Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов да Her kaysı ösken paçalıkta, ne de hukumatta üniversitet barı, şo paçalıkını ösüp darajasın görsete. Dağıstan Paçalık Üniversitet, bizi Respublikanı ösüğüne boluşluk etegeni muna 85 yıl bola. Şo tarh üniversitetin içine çıktı. Sağolay Dağıstanlı yaşavununa da ahamiyatlı ahvalat. Bizde üniversitetler dağı da var. Tek Respublika cemiyatını ahamiyatlı bölügü hesaplanagan, Дагыстан Пачалык университети буса бир бар деп тамамлаган өзүнү сөйлөүн Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов. Уа чараны тамамлай туруп университеттин дарс берүүчүлөрүн Дагыстан Республиканын билим берүү тармагынын атказанган кулдукчусу деген дипломдор ва грамоталар менен сабаттаган. Орта Федерал округтагы Дагыстан Республиканы сатып алуу вакиллигине көмөктөгү болан 2016 жылда Дагыстандын экономика тармагына туттуруп айтканына Элдак деген акционер жамиятка, Строитель Сем деген жамиятка 500 миллион манаттын кадарына инвестициялар куршалган. Олайда вакиллигине көмөктөгү болан Ярославль, Калуга, Тула, Серпухов шаарларда Дагыстанна чыгарылган малланы ярмаркалары өткөрүлгөн. Соңна вакиллигинин аракатынын натыйжасында Туркменистандан Дагыстанга текстиль промышленность үчүн мал келтирүүнү хакына дыгар байланган. Хали-халилерде Евразия Союзунун правлениясынын председатели Виктор Камболов менен өткөрүлгөн сөйлөшүүлөрүн барышында Дагыстанна чыгарылган малланы Москвада Food City деген ашамлык маллар сатылган центрда жерлештирмени хакына дыгар байланган. Деп маалымат берген Орто Федерал округтагы Дагыстанды сатып алуу вакиллигинин директору Маамат Сайгидов. Волгоград областтагы Дагыстанды сатып алуу вакиллигинин директору Маамат Расул Халадаев берген маалымага көрө, эки региондун арасына дыгар байланган.
Мисал үчүн Рычал суу деген минерал суулар заводунда, Захохов деген сатып алуу центринде арасында Елда республикадан Волгоград областка 1 миллион 500 миң шиша ибережеги, такта шиша чыгарган Каспий заводунда Арс стиль деген акционер жамиянда арасында областка шиша, областтан Дагыстан республикага буса калай иберүүнү хакына дыгар кабыл эткен. Ондан кайрыда Волгоград областынын вакиллигине Дагыстанда чыгарылган малланы сатаган, Дагыстан Поволжье деген сатып алуу үйү курулган. Волгоград областта олайда Дагыстандан эт ва эттен этилген маллар сатылаган ер, Михайловское, Иловлинское, Светлоярское, Красноармейское деген ерлерде де шолай Дагыстанда этилген ашамлык маллар сатылаган ерлер ачылган. Деп маалымат берген Волгоград областтагы Дагыстандын сатып алуу вакиллигинин директору Маамат Расул Халадаев. Кеңешине барышында Дагыстан республиканын сатып алуу промышленность министри Юсуп Умавов эскергени эмек, Дагыстанда Орто Федерал округунун региондарында Волгоград областында арасында сатып алуу оборот кыйла арткан. Шо иште озокта сатып алуу вакилликтер асыл роль ойногон. Япониянын Фукуска деген шаарындагы Опора России деген бүтүн Россия жамият курумунун советниги Дагыстан республиканын промышленниктерини Вадалапчыларын союзунун вице-президенти Маамат Алиев билдиргени эмек, Дагыстанын да Япониянын да арасына экономика ва социал политика эмек ахамиятлы тармаларда бирге иш көрүү жаңыртылган. Олайда Опора России деген бүтүн Россия курумуну Фукуска деген шаардагы коллегалары булаңы аралыкларда кеңешкен. Мисалы үчүн Фукусканы префектурасында республиканы өр оху ожакларында арасындагы байлаулар хакында айтыла. Биздин өр оху ожакларыбызны күрчүсүнө япон маданиятынын центрин курмага, Японияда буса Россия ва Дагыстан ашамлык культурасын яймага кыялыбыз бар. Японияга Дагыстанды коньяк заводдоруна чыгарылган коньяк иберүүнү хакына дыгар кабыл этилген. Саулык саклоо тармакта экидеяк Россияда 8 адамны өмүрүн арттыруу центрларын куруунун хакына дыгар кабыл этилген. Шо центрлардын бириси Дагыстанда болажак. Дагыстанны хакимлиги планларыбызны яклайганы бизин рухландыра. Де Японияны Фукуска деген шаарындагы Опора России деген бүтүн Россия жамият курумунун советниги Дагыстан республиканы промышленниктерини Вадалапчыларын союзунун вице-президенти Маамат Алиев. Темирказы Кавказны ишлерине карайган Россия Федерациянын министрлигинин пресс-кулугунан бизге билдиргени эмек, Пятигорск шаарында өткөрүлгөн Инвестируй в Кавказ деген биринчи бизнес-конференциянын барышында Дагыстан республикада теплица комплекстеринин курулушуна байлаулуу 2 инвестиция проектке каралган. Экиде проект 2025 жыл болгунча Темирказы Кавказ Федерал округуну өсүү деген пачалык программанын бөлүгүнө кошулмага керек. Проектлени бириси Левингент поселокта овошланы өстүрүүдө халиги заманны өр технологияларын коллап теплица комплексинин курулушу булан байлалуу. Теплицалар курулажак майданны умуми өлчөүлери 10 гектарга тең. Шо майданын 1 гектар жерине шитил өстүрөгөн теплица курулажак. Аслу халда теплицаларда помидор ва хыяр өстүрүлөшөт. Проектни жашоого чыгаруунун өлчөүнө 4 гектар жерде теплица курулган ва пайдалантырууга берилген. Келеген жылда 5 гектар майданда дагы да 1 теплица курулажак деп көз алга тутулган. Экинчи проектке көрө Маачкаланын Шамкал Термен поселогунда да 5 гектар жерде шолай помидор ва хыяр өстүрөгөн теплица комплекс курулажак деп караулана. Шону үчүн инвестиция майданына теплицаларды иши этмек муратта геотермальный деп айтылган 2 суу чыгаган жерлер колдонулажак.
проект пайдаландырылмага башланса, 50 адамга ишчи жерлер болажак ва баары да даражалардагы бюджетлеге ар жыл кошулган налог акчанын кадары 23 миллион 800 миң манатка жетишежек. Инвестируй в Кавказ деген бизнес конференцияны өлчөүнө Темирказы Кавказ Федерал округунун баары да субъектлеринен 23 проект арага салынган. Россия Федерациясынын Темирказы Кавказынын иштерине караган министринин биринчи заместители Адес Байсултанов Темирказы Кавказда инвестиция системаны өсүү үчүн өткөрүлгөн чарага өр баа берген. Яңылыклар деген маалымат программаны давам этебиз. Жерлерден билдиреген маалымалар. Махачкала шаарынын Киров районунан бизге билдиргени имик, Лелинкент поселокта яшыл тереклер орнатуу акция өткөрүлгөн. Яш тереклерин көбүсү 530 терек башлапкы школанын территориясына орнатылган. 30 терек школа гимназиянын территориясына, 20 теректе поселокко киреген жерде орнатылган. Орнатмак үчүн тереклерин Махачкала шаарынын Гор Зеленхозу берген. Киров району администрациясынын башчысынын заместители Маамат Закир Закарьяев хабарлаганы имик, башлапкы школасы жерлешкен жерде алда адамдар ялалаган парк болгон. Арттагы вактылерде топуракты елемеген муштарлар көп болгонун эсепке алып, шолайлардан алдылык этип, бул жерлерге тереклер орнотмага ойлошкан. Махачкала шаарынын башчысы Муса Мусаевдин атына да шо жерге алда эмек адамдар ялалаган парк деген статус берүүнү хакына таклиф этип кагызда иберилген. Деп эскерген Маамат Закир Закарьяев. Каягент район. Каягент районуна адамлык байлык деген Дагыстан Республиканы өстүрүүнү ахамияттуу проектин жашоого чыгарууну өлчөүнө районунун жаш өрүмлөрүнө Биз Парахат Дагыстанды яныбыз деген форум өткөрүлгөн. Каягент районунун жаш өрүмлөр комитетини Каягент район депутатларынын жыйынынын жанында курулган Яш өрүмлөр парламентинде яклоо менен өткөрүлгөн форумда районунун школаларынын окуучулары ва дарс берүүчүлөрү, жамият курумдарынын вакилдери ортакчылык эткен. Форумдун барышында Дагыстан Республиканы Яш өрүмлөр иштерине караган министрлигинин вакили Микаил Микаилов Яш өрүмлөргө диннү күрчүлөрү Амаллыкны ич ва тыш регион масалары, министрликни рух кылык тарбиялау бөлүгүнү иши, яш өрүмлөрүн ватандаш патриот тарбиялау масалары хакында да тарихи белгили адамларды мисалга келтирип кабарлаган. Бүгүн биздин ватаныбыздын улалларынан, кызларынан олар өздөрүнүн өлкөсүнүн келечеги үчүн жоопкерликни хис этегенин, захматка азырлыгын талап эте. Ватанын, элин сүйүү кимик патриот хисслер яшта кичиден тутуп ахлюде башала. Ахлюде салынган шөкүрчү соң атаба школада тарбиялана, өстүрүлө. Деп сөйлөгөн форумну барышына Каягент районунун физкультура, спорт, яш өрүмлөр иштерине ва туризм масааларына караган комитетинин председателинин бошторун замалыкка күтөгөн Марат Махматов. Кызыл Юрт район. Султан Яңы Юртта Советтер Союзунун ийгити Юсуп Акаевни эстелигин дайымлаштыруу чара өткөрүлгөн. Чара 1 номерли Султан Яңы Юрт школанын 8-чи В классынын окуучуларынын дуэтини ырып улам башланган. Юсуп Акаев 1922 жылда Буйнакс районунун Төбөн Жүңүтө юртуна Сабанчы ахлюде тууган. Немис фашист Германия булаңы кахрулуу дау башланган 1941 жылда Юсуп Советтер Союзунун ич аскерлеринин Дау Деңиз флотуну авиация училищесинде окуган. 1942 жыл училищени окуп биттире. 1943 жылда фашист Германия булаңы дауга куршала. Кызыл байраклы Балтия флотунун ич аскерлерини чапкынчы авиация дивизиясыны
2-ci aviasiya eskadrilyasını komandiri Yusup Akayev 1944-cü ilini iyul ayına yerli 104 keren uçgan. 18 türlü samolyotlanı, 3 paravoznu, 11 tankını, olayda düşmanını özge köp türlü teknikasını yallatkan. Sovetler Soyuzunu Ör Sovetini Prezidiumunu 1944-cü ilini avgust ayını 19-nağı kararı bulan, nemis faşistlere karşı yabışuda komandirlerini tapşıruların ülgülük üyde kütkeni ve igitlik görsetkeni üçün, Капитан Юсуп Акаев Советлер Союзуну игити деген өр ат ва Лелин атындагы ордени ва Кызыл Жылдыз медали менен сагатланган. Дау биткен соң Юсуп Акаев Балтикада кулдук эткен. 1948 жылдан тутуп майор Акаев отставкага чыга. 1948 жылда Юсуп Акаев 28 жылдык чагында жашоодон кете. Юсуп Акаев биздин школада окуган. Биздин школада хатта ол олтурган партада сакланган эди. Шо партага жакшы кыйматтар алып окуйганларны олтурмага ыктыяры бар эди. Тек шо парта бүгүлдөгө жерли сакланмаган. Болмаса да биздин ар бир аны жашоо жолу, игитликлери хакында билмеге керекпиз деген школаны тарыхый дарстар жүрүтөгөн муалими Эльвира Амарова. Кызыл юрттагы школага Юсуп Акаевни аты берилген. Бүрнекс шаарда да Юсуп Акаевни аты берилген орам бар. Султан Яңы юрт школаны абзарына буса Юсуп Акаевке эстелик салынган. Эстеликни Кызыл юрт районуну башчысынын борчторун замалыкка күтөгөн Мадина Али Султанова ва юрт администрациясынын башчысы Рашид Махамматов ачкан. Хурметтүү жолдошлор, Юсуп Акаев кулдук эткен аскер полкунун командири аны ата-анасынын атына иберген кагыздан бир кесегин сизге окумага сүйөмөн. Юсуп Акаев кулдук эткен аскер бөлүкүнүн коллективине атынан душманларын картылдатаган кочжак уланды тарбиялаганыңыз үчүн сизге баракаллабызды билдиребиз. Ол Дагыстан үчүн эчикти, саулай өлкөбүздүн өктөмлүгү. Sizin ulanınız özü kulluk etken asker bölükünü tarihini köp estelikler koygan. Ol tizi yoldaşta tengsiz komandirde düredi. Biz barımızda onu bulan öktem olabız. Degen satırlar var kağızda. Yusup Akayev yaşaudan getkeli aradan 70 yıl ötken. Ol vatanı uçun düşmanlığa karşı yabışı yürütegenini oğar yalnız 22 yıl bola bolgan. Ол дауда ортакчылык этмеге башлап арадан 7 ай өтүп, Советлер Союзунун игити деген өр атка лайыклы болгон. Шобуса аны дазусуз коччаклыгын, кертилейде коркуу билмеген карчыга болгонун испат эткен. Деп сөйлөгөн Мадина Али Султанова ва школага Юсуп Акаевни атын коймага таклиф эткен. Чараны тамамлай туруп, аны ортакчылары игитинин эстелигине 1 минуттук шыплык өткөргөн. Биз жаңылыклар деген маалымат программаны бердик.